Комендантка суроо да. Бүгүнкү күнү мына ушундай положенияда кимдерге пропускасы жок машинасында өздөрүнүн удостоверениясы менен 24 саат жүрө алса болот деген, кимдерге уруксат бар, машиналарын текшербейт деген Конституциянын кайсы беренесинде жазылган? Жооп берип койсоңуз. Назарбек Акрамович, ушул тиги өзгөчө абал мыйзам, конституциялык мыйзам негизинде Жогорку Кеңештин депутаттарга жана тиги дипломатический статус ошо алынган тиги дипломаттарга ошондой эркин жүргөнгө 24 саат ичинде болот. Мен ушуну сизге айтып атканым, бизди элдер менен жолугушуу болуп атат, барып атабыз. Биз удостоверенияны көрсөткөн жерде ушу пропускту сурайт же болбосо бир документти сураган учурлар дагы болуп атат да. Бул боюнча дагы бир айтып коюшуңуздар керек да. Тилекке каршы, ошондой учурлар бар, Тазабек Акрамович. Эгер ошондой фактылар болсо да, комендатурага кайрылып, биз чара көрөбүз ошол кызматкерлерге.